Жогорку соттун төрагасы Медербек Сатиев ЮСАИДдин «Укук булагы» долбоорунун жетекчиси Фред Хьюстон менен жолукту. Жолугушууда сот тутумундагы жүргүзүлүп жаткан реформалар туурасында сөз болду. Ошону менен катар «Укук булагы» долбоорунун алкагындагы кызматташууларда элге багытталган адилеттүүлүк компоненти туурасында талкуулар жүрдү. Негизинен бул сырамжылоонун механизми кайтарым байланыш алып жаткан кезде бизде сотко адилеттүүлүк издеп кайрылган жарандарга жалпысынан элге багытталган адилеттүүлүк ыкмасына ылайык мындай кичипейил, сылык, деги эле мындай этикалык нормаларды сактаган жолдор барбы, жокпу, ошолор жүргүзүлөт. А сот системасына ушул кайтарым байланыш аркылуу элдердин муктаждыктарын аныктаса болот жана ошол чыккан көйгөйлөрдү чечүү жолдорун да каралып чыкса болот.